Жаш балдар пневмонияга кабылганда дене табы көтөрүлүп, жөтөлүүсү күчөп, дем алуусу кыйындап, бала көп эле баштайт. Оорунун белгилери байкалса, дарыгерге же болбосо үй бүлөлүк дарыгерлер топуна кайрылуусу керек. Ар бир кайрылган баланы текшерип, жеңил түрү болсо үйгө дары-дармек жазып берилет. Ал эми балдар дем алганда кыйналуу болсо, аны ооруканага жаткырабыз дешет адистер. Өтө курч кармаган респиратордук оорулар, ооруларды көпчүлүк ата-энелер анча көңүл бурбай, маани бербей, температура чыкса аптекага келип же болбосо өз теңде энелерден консультация алып, мына дарыны ичсең жакшы болот, же болбосо аптекага келип, балам ушундай болуп ооруп атат десе, мына дарыны берсеңиз жакшы болот деп өз алдынча дарыланып, анан пневмонияга чейин алып келип, анан оор келген энелер бар. Учурда COVID илдети жана пневмония жуктуруп алгандардын саны дээрлик жок. Акыркы убакта жарандар арасында пневмония илдетин жуктуруп алгандар катталган жок. Облуста абал туруктуу, бирок ошол эле учурда санитардык нормаларды сактоо зарыл. Бүгүнкү күнгө акыркы суткада COVID катталган жок. Баткен облусу боюнча катталган жок. Ал эми ушу пандемия башталгандан бери март 2020-жылдан бүгүнкү күнгө чейин Баткен облусунда бардыгы болуп 10459 жараны ооруган COVID менен бул пандемия башталгандан бери дагы. Чоң адамдардын организми күчтүү болгондуктан пневмония оорусун көтөрүшөт. Ал эми балдар сасык тумоо оорусун жуктуруп алса эле пневмония болуп ооруп калышы ыктымал. Ошондуктан балдарды этияттап эл көп чогулган жерлерге алып барбай, колдорду дезинфекциялап тез-тез жууп туруу зарыл. Мадина Эсенова, Медер Айдаралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.